Covid KG сайтына апрель айына чейин ондой гана медициналык мекемелер туташтырылган болсо, азыр алардын саны 100гө жетти. Пандемия башталгандан тарта Кыргызстанда коронавирус боюнча мындай маалыматтык базаны иштеп чыгуу үчүн Саламаттык сактоо министрлигинин электрондук саламаттык сактоо борборунун 200дөн ашык адистери онлайн окутуудан өтүшкөн. Мурда только ошого маалымат именно жаткан бейтаптардын эле маалыматтары жана диагноздор болсо, азыркы учурда ошо ИВЛ аппараттар канча колдонулуп жатат, андан тышкары концентраторлор ошо организацияда канча алынды, андан тышкары ошого ИВЛ аппаратта канча адам жатат, анын ичинен оор акыбалдасы канча адам жатат, врачтар менен ошол эле медсестралар канча именно жанагы красный зонада иштеген врачтардын саны дагы ошол жака киргизилген да. Бирдиктүү Covid KG маалыматтык аянтчасында Кыргызстандагы илдетке байланыштуу учурдагы кырдаал жөнүндө күн сайын жаңыланган расмий маалыматтар берилип турат. Ага интерактивдүү картада бириктирилген. Андан жарандар, ооруканалар, күндүзгү жана түнкү стационарлардын даректеринен баштап, бул жетигил стационардагы бош орундардын бар жогун биле алат. Стационарларга биз 17 бүгүнкү күндө Бишкек шаар боюнча, Чүй облусу боюнча 17 мобилдик аппараттар берилди. Ар бир стационар ошо мобильный аппаратта ошо сайтка киргизүүгө мүмкүнчүлүгү бар да. Маалыматтар канча койко-место бар, канча врачтар бар, канча оборудование бар боюнча. Бишкек менен Чүйдө азыр полный алынды да. Башка облустар боюнча да иш жүргүзүп атабыз. Азыр алар дагы ошо системага киргизип атабыз, алар дагы маалым берет да жакында. Расмий сайтка санариптик чечимдер да киргизилген. Дарыгерлердин зарыл делген каражаттары, кыйынчылыктар жана башка көптөгөн маалыматтар, гуманитардык жардамдар жөнүндө отчеттор жайгаштырылат. Жана жарандар азык-түлүк жактан жардамдын өтүнмөлөрүн толтурса болот. Муктаждыктар маселеси ошолорду автоматташтырып, мындай бир жерде топтоп, анан кийин бирге про деген ыктыярчылардын менен чогуу иштеп атабыз. Ошолордун маалымат алмашуу маселесин дагы мындай иштеп жатабыз. Бирок албетте биздин эң мындай чоң максаттарыбыздын бири бул болсо ушул жанагы медицинский карта деп атабыз, амбулаторный карта, ошонун бирдиктүү системасын иштеп чыгышыбыз керек дагы. Ушуга окшогон жанагы саламаттык сактоо системасындагы ар кандай мамлекеттик уюмдар менен бири-бири менен биргелешип иштөөнүн мындай эффективдүүлүгүн көтөрүү маселеси турат. Ошонун үстүндө азыр иштеп жатабыз. Мындан тышкары Covid KG сайтына Саламаттык сактоо министрлиги тарабынан бекитилген дарылануунун протоколдору жайгаштырылат. Адистердин жарандарга кеп кеңештери да байма-бай чыгарылууда. Бул социалдык тармактардан элдер дарылануу жана калыбына келүү боюнча өздөрүнө зыян алып келүүчү фейк маалыматтар менен билдирүүлөргө, туура эмес сунуштарга ишенип калуусун алдын алмакчы.